Кошуа кечиңиздер менен берүүбүздүн башында бир өтүнүч үчүбүз бар. Эмне жумуш кылыпсыңар да токтоткула анын баары качпайт. Салам Кыргызстан башталды. Саламатсыздарбы? Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Саламатсыздарбы? Бир жумадан кийин кайрадан эс алып, бүгүн сиздерге жакшы маанай тартуулайлы деп биз даяр болуп турабыз. Бүгүнкү конокторубузду күтүп, келиңиздер чогуу бир жакшы кызыкка баталы. Ардактуу телекөрүүчүлөр жана меймандар, баарыңыздарга маалым. Күлкү өмүр узартат. Жүзүңүздөргө жылмаюу тартуулашуу үчүн бүгүн кызыктуу меймандарды чакырып, сиздерге күтүп аткан суроолорду бермекчибиз. Ошондуктан биз менен болуңуздар, биз баштадык. Салам Кыргызстан. Анда эмесе бүгүн сиздердин назарыңыздарга мен кесиптешим Назира Жеке эң көп жактырган бир ырчы мырза алгачкы мейман болуп чыгат. Ооба, туура айтасың Санжар, бул жигитти мен ырдаганын дагы, өзүнүн адамгерчилигин дагы жана ошондой эле күлкүгө дагы көп салым кошуп жүрөт, бирок эл билбейт. Бүгүн бир ойлойм да, бир жакшы маек куруп, элди жакшы күлдүрүп, бизди дагы сонун күлдүрүп кетет. Куудулдук жагы дагы бар. Тосуп алыңыздар, ырчы, куудул жана сварщик Нурмат Садыров. Болчалар. Кош келипсиздер деген. Кудул деген. Кудул деген асырыр да. Жок, кудул деген ашып кетсе барчы жакшы эле болду, бирок. Кол чайып коюшуңуздар ардактуу меймандар, Нурмат Садыров. Көп рахмат. Ассалам. Кош келипсиз. Тамаша тамашасы менен. Албетте, силер менен жакшы маанай курганы келдим. Будулдап калдым. Чакырганыңыздарга рахмат. Абдан кубанычтамын. Бар болуңуздар. Кыргыз элибизге ардайым тынчтык, аманчылык болсун. Баарыңыздарга салам. Кыргызстан. Нурмат, деги эле биздин берүүбүздү чакырылчу мейманды, чакырылчу конокту тактап атканда аябай чоң бир кеңеш болот, аябай чоң талкуу болот жана биринчи эле орунда биздин көрүүчүлөр жана баракчаларыбызда катталган адамдардын оюн дагы сурайт. Ошондуктан аз эле убакыт мурун биз бир сезон мурун сиз менен көрүшүп, кайрадан жүз көрүшүп атабыз. Салам Кыргызстанга бат баттан келип турганга кубанып атасызбы? Албетте, экинчи ирет келди да ушул менен, бирок бир жыл болду окшойт. Ооба, арадан бир жыл өтүп кетти. Бир жылдан бери сагындым. Ооба, бир жылдан бери анан курсак кетпегенде эмне болот? Албетте. Ушуга дагы такалмакчыбыз. Деги эле мурун кыргызда айтчу эле, курсагы бар болсо жашоосу жакшы болуп атыптыр, ити чөп жеп атыптыр, арыктап калса оорутат окшойт, кыйналып калды окшойт, жумушу начар болот дейт. Бирок акыркы бир жыл сиз үчүн жемиштүү жыл болду. Арыктагандын себеби биздин эжекелер кайлоо мындай катуу намыстантып койду окшойт сизди. Эмеки ар кандай эле, аябай эле бир бат эле арыктап, бат эле толуп ушундаймын. Анан азыр концертке дайындалып жүрөм да. Ошого жакында концертиңиз болот? Жакында концертим болот. Ошого күндө чуркап жүрөм. Кандай даярдыктар? Даярдыктар жакшы, Кудайга шүгүр. Буюрса 80% дайын болуп калды. Бул концертке даярдалып атканыма толук бир 3 айдын жүзү болду. Ого, көп жакшы. Жакшы концерт болот деген бир жандуу үн болот. Албетте, буюрса жандуу үн менен. Арыктаган боюнча сиздин сурооңузду эстеп турмуз. Бул патент маселеси үчүн арыктап кеткен жоксузбу? Жок. Төлөп атасызбы патент? Албетте, төлөп атасыз. Тамаша. Нурмат, айтсаңыз, мына биздин ушу жеке концертти бергенде чыгармачылыкта көп эле артисттерден сурасаң, мындай өзгөчөлүгү эмне десе, баардыгы эле өзгөчө, меники мындай башкача болот деп аракет кылышат, бирок кичинекей эле нерсеси башкача болот да. Сиздики канчалык өзгөрүү бар концертте? Мындай элди эмне менен таң калтырасыз? Элди, мен биринчи концертимде жакшы эле болгон, ушу алгачкы концертим аябай жакшы деңгээлде өткөн. Ошондуктан бул экинчи концертиңиз? Бул экинчи концертим. Ортодо дуэт концерт болгон, казак эстрада жылдыздары менен кошо болгон. Ал өзүмдүн жеке концертиме катары айталбы, өзүмдүн мына дагы, бул дагы өзүмдүн жеке чыныгы өзүмдүн көрөрмандарымды чакырам. Анткени бул да ал концертиме караганда буда андан дагы жакшыраак, бул азыркы кое турган концерттен кийинки концертим андан да жакшыраак болот деген ниеттемин. Мурдагы кетирген өзгөчөлүгүн айтыңызчы. Катачылыктарды оңдоп, өзгөчөлүгү баардыгын айтып койсом кызыксыз болуп калышы мүмкүн, бирок эң баш кызыгышуу концерт фонограмма колдонулбайт, баштан аяк жандуу үн менен болот. Андан сырткары ушул концертте атайын ушул театральный эме менен кечке бийим интермедиада ойнойбуз, бир окуя болот десем болот. Аны азыр айтып койсом атайын иштеп аткан команда мага таарынып калышы мүмкүн, сен үчүн 3 айдан бери дайындалып атсак анан барып туруп конфеттин баарын чачып ирдим деп. Бирок кызыктуу болот сөзсүз түрдө, меймандарга жана телекөрүүчүлөргө жана албетте эле концертке келген конокторго дагы өзгөчө болот дейсиз. Албетте, өзгөчө. Башка ырчылардан дагы бир жылдан бери дагы жаңы ырларды көп жаздым. Ал ырларды
клип тарттырып, теледен, радиодан укканы менен өзүмдө эле ошол ырларымды эч жерден ырдай элекмин. Себеби арасында ырларым бар. Ошо бир жыл ичинде канча клип тарттыңыз ошо? Көп, көп эле клип тарттым. Көп дегенде эми санын билесиз да, ой, миңден ашык эмес деп. Азыр мен сразу эстей албайсың да, барып санап карап. Аябай эле көп болду. Көп эле тарттым, көп эле бирок. Мисалы үчүн эсептесем. Акыркылардан эле айта кетсем, саны боюнча 20-дан аштык кыз, ал күндөр кайда? Махабатыры деген ыргына клип тарттым. Апаңызга. Жанапа ал Жанападагы ал концертиме кийин тартылган. Торгоюм. Торгоюм ошол ага чейин торгоюм менен койгом да. Кыргыз кыздары деген ырыма клип тарттырдым. Ушундай ошолорго дагы ырлар да бар. Студенттерге арнап концерт кылып атыпсыз. Өзүңүздүн студент кезиңизди айтып берсеңиз. Студент кезинде менки деле эл катары эле өткөн. Тентек болгом, окуганга да аракет кылгам, ар кандай болгон. Каякта окудуңуз? Күрөнкеевде окугам, Муратал Күрөнкеев атындагы музыкалык окуу жайда. 9 классты бүтүп келип окугам, ооба, 9-ду бүтүп окугам. Алгач биринчи курста мен троллейбуска түшкөндө студенттик билетимди көрсөтсөм ишенбей койгон, бирөөнүкүн ала алгазын деп кичинекей болчумун, аябай. Анан экинчи курстаран кичине-кичине чоңойдум окшойт. Азыр аябай чоң. Азыр чоң, ооба, азыр чоң. Шварценеггер. Ал эми мындай кылалы сизге. Студенттик кез деги эле студент деген сөздү ар бир адамдын өзүнүн ассоциациялары болот да. Студент дегенде эле ай бир нерсе келет. Сиздин оюңузга эмне келет студенттик кездерди ушул жылдын баарын эсептегенде? Студент дегенде көп нерселер келет. Студенттик кез ар бир кез учуру менен өзүнчө бир керемет. Сонун мага да ачка ток жүргөн группалаштарым менен жүргөн кездер эске келет. Ошол студенттик кез бир өзүнчө бир өтө сыртта барар жер жок, сыртта суук, кышта сыртта калып калган убактар болгонбу? Толтура болгон. Эсиңиздеби, Сандар? Кечирип коюңуз, эми да Нурлан Насип да бизге келгенде студент кезинде официант болуп иштегем, охранник болуп иштегем дейт. Сиз ошо студент кезде эми ачка калбаш үчүн аракет кылыш керек да, эмне иштерди кылдыңыз? Мына сварщик деп айтып кеттиңер, сварка эметтиңерби? Мен ага чейин баягы айылда окуп жүрүп шаарга келип, ошо биринчи курста эле мен музыкант болуп бир кафеде иштегем. Ошол кафенин иштеткен кожоюндарына ыраазычылык билдирем. Төрт эле ыры билчим, төртөө тең кыргызча да. Айырга орус мүнөз шаардыктар да келет да. Анан орустар келгенде акыры музыка чыгарып эшикке чыгып кетип калчу. Кыргызчаларды ырдап. Кандай иштерди иштедиңиз? Эми биринчи курс болсом, бирок өзүмдүн жолума троллейбуска кийингенге ары бери акча табап үйгө барып калчумун кудуңдап. Деги эле жумушту майынан эң алгач эле ырчылык менен тапкан аракет. Ооба, кафелерде музыкант болуп иштеп жүрөм. Анан сизди мен көп эле чогуу иштешкендер менен угуп калам. Бир айткан учурлар болгон, Нурмат Садыров болуп атыңыз чыга электе, группа менен иштешип трио деп жигиттер менен гастролдоп жүргөн учурларыңыз. Экинчи курста эле группа ачкам, трио деген. Нурмат Ильич Билим деп үчөөбүз, ушу Асылзат деген ырыбыз, ошол Крынкеевада студиядан голос жаздырып туруп эле, анда телефондор, уюлдук телефондор жаңы чыгып аткан кезде биз Ош базарда 5 сарыга алып барып туруп жанагы телефондорго телефондорго ыр көчүрүп алчу эле 30 сомдон. Анда ошол кезде компьютердун баарына киргизтирип койгонбуз ырларды. Анан эжекелерге айтып койгонбуз ошол жерде иштегендергечи, ким келсе телефонуна ыргытып коеюн. Ошентип телефондордун баарына тарап ыр жаштардын арасында Асылзат деген ырыбыз популярдуу болгон. Ал ырыбыз менен биз көп жерлерге гастролдоп акча табып бир ыры менен гастролдоп жүрдүңөр. Ооба, Асылзат менен аябай элдер бетин тааныбайт, бирок гастролдоп жүрөт. Бир ыры менен акча тапчу, мен анда алып баруучусу болчумун, куудулу болчумун, ырдашымын. Ошол эле Аида сиз менен иштеген администратор айтып калат да, кызыл өрүк деген азыр Казакстанга чейин мода болуп, канча жылдан бери азыр деле бийлеп атышпайбы? Кызыл өрүктү анда чыга электе эле ырдап жүрчү экен да. Ушуну ырдабайсың десе бир шылдыңдап каткырган экен да, ушул кызыл өрүк деген ырды кантип ырдабак элем депчи. Азыр ошону өкүнбөйсүзбү, ошо кызыл өрүктү эмнеге ырдаган жокмун, ошондой эле популярный болуп кетмекмин деп? Наоборот, ушул Айдеже постоянно айтат да, өкүнүп, сен ошону мен канча какшап айтсам дагы ырдабай койдуң, ошондо ырдашың керек эле дейт. Бунун баардыгы буйруктан. Себеби балким мен ырдасам алар популярдуу болбойт болчу. А мүмкүн ошо кызыл өрүктү азыр угуп көрбөйлүбү? Сиз кандай вариантты ырдайт экенсиз? Нурмат кандай ырдайт экен? Канеке, кол чаап коюңуз, келиңиздер. Анткени Нурмат кызыл өрүк ырдата элек да. Кызыл өрүктөн кийин сары банан жөн ырдап беребиз. Кызыл өрүк төгүлгөндөй, кыздын чачы өрүлгөндөй, кыз жашырып ак сүйүүсүн
Кыгач карап, көңүл бөлбөй, кызылырык, кызылырык. Сүйүп калдым мен сени көрүп, кызылырык, кызылырык. Койчу мага көңүл бөлүп. Ай, барекенде, сонур тамак келди. Өрүктөрдү куантып кеттик. Эми жакында студенттердин майрамы келет. Алгачкы кезде ушул колдонуп, мүмкүнчүлүк колдонуп студенттер, мырзалар, айымдар баарыңарды келе жаткан майраңар менен куттуктайбыз. Жакшы окугула, ийгиликтердин баарын багынткыла жана кыргыздын келечеги сиздердин колуңуздарда десек жаңылышпайбыз. Эми концертте студенттерге арналган репертуар барбы? Студенттерге арналган соңку бир эмгек жаздым жаңыр. Негизи мугалим эжекелери да келсе болот. Мугалимдер менен кошо келсеңиздер болот. Соңку бир эмгек жаңыр жаздым студенттик күндөр деген чыгармаларда берейин. Жаңыр бул эч кимди угула элек. Радиодон кечээ күнү кетип баштады. Анда болсо сиздер дагы биринчилерден болуп атасыздар. Жакуп байке айткандай, эч ким угула элек, керек болсо өзүм да угула элекмин. Өзүм деле жакшы жатта элекмин. Оку жай, оку жай, сенде калды жаштык кездер ай. Айырга толгон бакыт кечтер ай. Ошол күндөр ай, студенттик түндөр ай. Бир далай, бир далай, сенде калды жаштык кездер ай. Айырга толгон бакыт кечтер ай. Ошол күндөр ай, студенттик түндөр ай. Нурмат. Ырыңыз хит болсун. Рахмат. Лайым хит болсун, биз калап кетели. Деги эле ырчылар менен сүйлөшүп көрсөң, хит ырдын жакшы жагы дагы бар. Албетте эле дароо эл тааныйт, сиңимдүү болот, элдер угат, дароо белгилүү болуп кетет, бирок жаман жагы дагы бар. Жаман жагы ыр хит болуп чыккандан кийинки ырлар дагы адамдар ошол. Ошондой эле ырларды күтөт. Бул биринчи кино сон болуп, экинчиси чыкканда начар болуп калыптыр дегендей эле. Ооба. Кийинкилеринен начар болуп калып, биринчи ырдын деңгээлине жетпей, ырлар, ырчылар өчүп кеткен учурлар дагы бар. Деги эле торгоюмдан кийинки жашоо кандай болот? Баардыгы бир буйруктан, эмгектен. Мен ушул мен сүйгөн менен пайда жок деген ырым чыккандан кийин артынан катар-катар ырлар жаздым. Эч эле окшошпой болду, ушу мен өчүп кеттим окшойт. Жетер жерим ушул эле окшойт деп ойлогом. Анан кийин эле ойдо жок жерден ушул торгоюм андан дагы популярный болуп кетти. Бунун баардыгы кирпигиңизчи мен жакшы көргөн ырды. Кирпиктериң кичинекей. Ал популярный болгон жокпу? Ал ыр популярдуу болбой калды. Бирок болбой калдыбы? Сизге жагат да. Сизге эле популярный да. Сизге популярный. Мага болсо болду. Анткени ушундай болот да, кээ бир ырлар торгоюмдан кийин ырлар жазып атпаймынбы? Ал ырларым келечекте дагы бир хит боло турган ырга ошол ырларым тепкич болуп берет деп ойлойм. Даярдык кылып кошо. Даярдык болуп тепкич болуп. Жетимишке чыккан чалдын маеги болду эле биз мурункусундачы. Арадан ага атабыз бир жыл өтүп 71-ге чыкты. Ошол 71-деги чал кандай жүрөт? Ошол кезде айттым эле 70 жаш сага эмне оюнчукпу деп. Азыр эми 71-ге чыктык. Жаштыгым деле калган жок сада боло. Апа кандай жүрөт? Бул жаш кыз, жаш келин. Ошол эфирден кийин ичи чыкканды бир нерсе деп ушактап сада боло. Уят да. А жок, ата мен аны ошону айтайын деп кийинки эфирге барганда айтам деп жүрдүм эле. О кудай, мына келди учур. А эмне ата, сиз эмне ошо ичиңиз каяка кетти? 9 ай болуп толготуп төрөп койдуңузбу? Уяты жок неме экен бул таза. Андан бери тренировка кылдым. Не кылдым, не кылдым? Тренировка. Некен ал? Жашарып спорт менен. Эмне менен алек болдуңуз атам? Эмне кылдыңыз? Чуркадым таң атпай. Анан? Каяка чуркайсыз? Чыгып аксакалдар эмне дейт кошуналар? Талааны көздөй чуркайсың да каякта. Тамдын башы көздөй чуркабак беле. Талаага чуркайсың. Талаага чуркадыңыз. Аксакалдар эмне коңшо кололор? Кемпириңиз эмне деди? Жийдоп калган жок деген жокпу? Кемпириңиз эмне деди? Кемпириңиз эмне каяка чуркап баратасың деген жокпу? Кемпир жок, жаман жүдөдүм. Ой, ошол эми ошо жагынан баштайлы э. Кемпир жок дейт. Топурак менен суу бул ылай, эркек менен аял бул жуубайт деп бекер айтылбайт. 30га чамап, ой, 30дан 70ден ашып калыпсыз да. Эмнеге кемпириңиз жок жүрөсүз э? Өзүңүз татынакай эле жансыз. Качан үйлөнөсүз? Эми колбосун турма, 71ге чейин үйлөнбөй жүрөсүз депчи. Эми кызым бул
творчество деп жүрөм да. Мына көрдүңүздөр кандай сонун таап отур. Ашакал, ушу сиздин жана Торгоюм деген ырыңыз бара-бара карга болуп калыптыр, чын ба ошол? Ошол Торгоюмду алиги күнгө чейин талашып жүрөбүз. Ошо Торгоюм бирөө келип, мен ырдайм дейт, бирөө келип, бул ырдайт дейт. Ошону ырдап койбойсузбу азыр өзүңүз? Ушу кар калган үнүңүз менен эми. Аны авторлор уруксат берсе ырдайын. Жок, аз биз уруксат беребиз, ырдай бериңиз. Жок, ушул үн менен. Я. Түшүнгү. Не дейт түшүнгү? Ата ушул үн менен ырдар дейт. Ата да кылайын, бакыр. Кулак укпайт. Чын эле оорит түшүнгү. Тенчиң мен. Не күлөт салдагылар. Өткөндө бир кыз күлүп атып мурундан лампочка чыгып кетти. Силер да аябай күлдүңөр да. Сенсиң менин Торгоюм, суук көздөй Торгоюм. Ысыгыңа жылытчы, суугуңа тоңбойюн. Эй ата. Болду окшойт. Болду, калганын унуттум. Калганын унуттум. Унутту, унутту. Мен ойлойм, мен ойлойм. Нуке, нуке. Арабызда эми ойлоп калбагыла, эмнеге нуке деп атат? Да, жакын доспуз, ошого нуке деп коесуз. Нурмат мырза, нуке. Бизге дагы бир жолу келсеңиз, ырчылыктан кодулуп дагы эле өтө берсеңиз болчу деп коет. Элдер тойлорго Нурматты күлдүрүп берсин деп чакырып калышы мүмкүн эми? Жыйынтыктоо суроону өзүңүз берип койсоңуз болот. Анан арындай комментарий келе берет го. Эми ырчы деп жөн эле жал жактап эле ар нерсени башында сүйлөп эле ырдай берип этинче деп ошентип алсаңыздар керек э. Сиз билесиз, мурда келгенде дагы, азыр дагы келгенде биз бул суроону ар бир келген кыргыз жаранына беребиз. Кыргызстан сиз үчүн эмне? Кыргызстан бул мен үчүн менин туулуп өскөн мекеним, менин киндик каным тамган жерим. Кыргызстан ар бир кыргызстан, кыргыздар менин бир тууганым. Мен мекеним, сүйүктүү мекеним. Анда эмесе сүрөткө чөз. Келиңиз анда. Стрелкамды төшкө койсоң айкуда. Фотоаппарат биякта, фотоаппарат биякта. Ата. Бол чаба. Анда эмесе реквизиттерибиз даяр. Урмат, бүгүн биз сизди 3 нерседен сынайбыз. Биринчиден бул канчалык деңгээлде мындай биле аласызбы, бир нерсени таба аласызбы, тапкычтыгыңызды. Экинчи жагынан коркокчулугуңузду, үчүнчү жагынан күчтүүлүгүңүздү текшеребиз. Ал эми бизге жардам бере турган Miracle Magic тобунун жетекчиси Адил Каипов чакырылат. Тосуп алыңыздар. Канчалык сезимтал экениңиз. Саламатсызбы, куш келипсиз. Саламатсызбы, кандайсыз? Саламатсызбы, достор, кандайсыңар? Өзүңүздөр байкагандай эле Адил менен чогуу келген бул кадимкидей эле степлерлер э? Ооба, азыр достор карап тургула, биринчи фокустан баштайлыкпы? Баштайлык. Достор карап тургула. Бул ушундай карап турасызбы, жардам берип. Бул бизде момундай степлерлер бар. Булардын ичинде ок жок. Ок жок, азыр. Жок. Ок десе ок деп ойлоп кетпейсиз, бул жанагы. Бирок бул жерде барактарды, бунун ичинде ок бар. Достор карап тургула. Ушундай степлердин огу бар. Барактарды кыпчыган эме. Туура. Койдук, э? Эми Санжар, бул адам тиши сала. Ооба, бүтпөнү кармаңыз. Азыр мен жардамдашым берет мешок, салыңыз. Өзүңүз салыңыз. Сен сөзүңүз салыңыз. Сезимдерди деп атасыңар. Достор карап тургула. Сезимдерим текшербей эле, сезимдериме суу сепкени келген. Кана. Келиңиз. Салыңыз, аралаштырыңыз өзүңүз. Аралаштырыңыз. Бирөөсүндө ок бар. Ада алып тур сизде. Таң, таң, таң. Эми достор карап тургула, 4 степлер аралаштырды. Биринчисин аласызбы? Алыңыз. Калаган ала бериңиз, ойго келип калаган. Жана орто русская рулетка деген барго, бул кыргызская рулетка. Эми момундай кылалык, оорураак болсун, э? Кандайсыз? Йой, эмеден суроо бер деле да. Бүгүн момундай түздөсөңүз, түздөсөңүз, түздөңүз. Азыр кеттик. Момундай оюңуз. Достор, даярсыңарбы? Мен дагы даярмын. Кеттик. Атабыз. Бул жерде жок экен, бул жерде жок экен. Санжар, жардам берип турасызбы? Келиңиз дагы бир жолу. Мен коркуп атам, анткени мондай кылабыз.
Өзіңіз қағылмайсыз ба? Келші, бұл қолыма. Келмейді қоймай. Бұл қолыма кеттік. Бір, екі, үш, ол. Бұл дағы жоқ. Бар да бүрісінде оқып бұраған. Еме, ек, бі... Точно ұшылы бұ? Ұшылы. Кем білет? Еліңіз. Бұл абайлы басаңар бір жәнер. Азыр, достарым нағырап тұрғыла, қол шаулар болсын. Құрматты достарым Бұл жерде жоқ кен, кен, сен мол шарикті үйлеп бересіз бе? Үйлеңіз? Мұны ұрматты телегөрішілер, жаш балдар жана мастар, жаштар, мастар қайталау ағыла мұны. Жаштар, мастар қайталау ағыла. Еш қайталау ағыла, әнткені бұл жерде фокус бұл, фокус. Қайталасаңыз анам омдай, қолыңызды же башыңызды тешіп кетсе анан қашқа чолыд. Есін ұрматты емін, ақырқысын аласыз бе? Ақырқысын алам. Жоқ, жоқ, жоқ. Мен атпайлы қойсын. Достар қарап тұрғыла ақырқысы. Кеттік. Алып қояйын. Оу! Бірақта оқ болып шыған. Бұна бар болып шыған. Келісейін. Емі азыр... Тапқыштық Нұрмат Садыров жақшылы тауып өткен дуандар. Қол шай қойсаңыздар. Қол шай қойып. Емі... Гүчін текшерелі? Қараптырыңыз, азыр ең біріншісі сізмамдай қылшы керексіз, санжара көңір ойнайсыз қорым, ақыл бұл? Мен ойнайсыз, сізді ойнайсыз, сізді ойнайсыз. Ең бірінші мен көттірейін, мұна, бияқта сандып түр өтасыз, да? Мұна, мен бияқта тұрауыз, мұндай, мұндай көттіреуіз. Санжар, сізден баштайлық, келіңіз, көрсеттіңіз. Кемі үзгі үштіккен, тәк Оғыр үлекен? Оғыр үлекен, бірақ көтірдіңіз. Сені сіз да көтіріңіз. Неге маға келгені көтірдің бе қылмай? Жо, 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 көтіріңіз. Емі, қарап тұрыңыз. Маға келіңіз. Маға келіңіз. Көтірді. Емі, азыр мен істік гипноз тойын мақылы бұ? Мейлем. Ошандандар жоқ қылы үйір бәзі қатын. Жо, жо, жо. Естеңіз. Ой, анымыз! Аны естеңіз! Башқа аны, башқа аны. Ол да, ошында біл қойды. Ей, ух, ұятты. Ой, есте десіл, ошын есте өтті. Есте өреткен да. Естедіңіз бі? Өттем, гипноз болып қалдыңыз. Қандай сұғар, дейілі. Бұл башқа, башқа чет мемлекет болып кетті деп. Жоқ, жоқ. Емі, Санжардан баштайлық. Санжар. Не қылаус? Жай басып, жай басып, көтіресіз, көтірсіңіз, көтірдіңіз, қойыңыз. Емі бұл зерде гипноз болып қалды, сезіңіз көрдіңіз, емі сіз жай, жай басасыз, жай басыңыз. Шезек жаным, алдам қалдым оқсыз. Жай басыңыз, жай басыңыз. Ей, тұрыңыз. Жаман, шезек. Емі, бір, екі, үш, кеттік. Көтірейм? Ей, көтіріңіз. Ой, емі ол кетті. Көтірмейсіз ба? Болмай алды. Әй, көтір, досым. Шында. Әй, әй. Реально, жоқ, ап, шығы болып кетті. Жоқ, азыр әлі, бе қатырсаңыз, жай, жай. Назира, Назира әжеке қылсын, әй? Әй, Назира әжеке бір қылып көрсін. Емне көтірі қылып жүрсіңіз, жоны көйледі. Бір, екі, үш, өй. Емне көтірі албайтыз? Не көтірі албайтыз? Анда мұндай алалы. Емі гипноз мен ашылы, ұрдағы челе көтіріңіз, мақұл бұл? Кеттік. Көтіріңіз. Сенсің менің торғойым, суық көздің қорқойым. Емнен отады сіз? Гипноз қойшен ескенейіз. Үрді, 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 үрді. Қошқа қиымылда ойтып. Сенсің менің торғойым, күнді түнді бойлайын. Ешеніп қосөзіме қалпы болсың оң бойын. Болмай жатады. Көтіріңіз мүмі? Азыр, азыр. Бомдайғылар, бяқа тұрыңыз. Азыр, дағы бір жол гипноздың шығар алық. Мақұл анан көтіріңіз. Азыр, дегіне ойлы болыңыз, дегіне ойлы болыңыз. Даярсыз ба? Бол. Сездіңіз әге чіне? Емі көтірсіңіз? Бұл тамағының шерін емес біз, біз шында өлі сескенде отыр. Емі келіңіз, көтіріңіз. Қол шалғар! Нұрмат, Нұрмат, жақшы. Бірақ күш жоқ әлі екен, е, сізде. Күш үшін Назира жерге деп сілей күш жоқ құрғай үште. Ең орынырсы. Бұл жөне рекламасы өлі. Гөр атасып бияқта шариктер үлініп тұрады. Келсін ұратсыз. Мұл жерге тұру аласыз бі, мамдай. Мұндай тұру алыңыз, е? Мұндай мамдай. Мақылы бі? Мұндай бұтты мамдай қыласыз. Қолды мамдай қыласыз. Абы, бияқта бұчақтарым қосты. Келсі,
Қой қошташпа, өлсең өлтіремей. Бұтты мұндай қылыңыз. Өлсең өлтіремей деген. Емей келіңіз мен, бұчақты алайын. Германдарыма кесіп сұрап қойшым керек та. Достар, қарап тұр ғой, мен өзім ұшу бұчақтарды жақсы ырғытам. Мен ырытпай ле қояйын, санжарға берейін, я қандай дейсің. Жо-жо, санжар қой, алдағы мықты, ең мықты. Азыр, мен негізі бұчақты тосмай, жақсы болдым да. Білем де, мұнан қарамайсыз ба? Бір, екі, үш, санжар қой. Кешір. Анда, мұндай қылайлық, достар. Аз мен, досым, сізге көзіңіз мұндай жауап қойсын. Сіз қорықпаңыз, санжар ырғытады. Достар, бір, екі, үш деп қолдап тұрасыз санжарды, мақұл ба? Бұл санжар микрофон ле қармаған деп ойлады, бұчақ қармаған деп ойлаймын. Мен қорықпай ле тұрамын. Көз үсті жауап. Санжар микрофонға мен алайда бұчақ қармасын досым. Еш қорықпа. Көз үсті жауап табыз. Торғайын басқа біреу көрдеп қол болсын. Ештеке көрінген жоқ па? Байласын. Байлап атабыз. Ұшынша кешінің көзінше өлтір қойбасыңдар. Емей, бұл санжардың қолында бит бары. Анан папа дедесе қол шабамыз, мақұл ба? Мені қолдап тұрсыңдар, бұчақ менің қолымда. Азыр. Емей, кешіне жыл алыс артта. Емей. Жүрегім айлана бастады шота. Емей, бір, екі, үш деп бастайсыз, мақұл ба? Сіз даярсыз ба? Бірақ сіз еш жылмайсыз, мақұл ба? Жылбай, қолыңды. Жылбаңыз еш. Қандай қолымға мұндай қолымға. Қармап тұрыңыз. Санжар. Емей, мұ. Санжар. Башың өте қылый бе, өте қылый. Санжар. Досым, ешір қой бе, білесе осы. Санжар, көптелі қапа қылға мес болсын керек әсі. Бір, екі, үш. Санжар, молодец. Молодец. Санжар, молодец. Келіңіз. Ұрдағына қолдың керек жоқ отырау, сіз ұрдық көріңіз келесі. Мен ұрдық көріңіз. Амай, сіз ұрдасып, ойыңыз, қойыңыз, амай. Ей, жүрмем, о, четіндейсің ұрдағын. Четіндейсің, е? Құдай сақтасын, е? Эфирден кезде жаманы. Бір, екі, үш, үш. Ой! Азыр, бір. Қаз, дағы қайыр ұрдам. Кәс, бір. Мен мұндай тұраместі. Бір, екі, үш. Ой! Келіңіз, әме, ақырқы жол, Санжар, артқа қарап ұрғытпайсыз ба? Артқа қарап. Артқа ұрғытан, азыр. Кемелі, Рембо олымын азыр. Ей, қарамаңыз, әме, Санжар. Абай, абай. Өз, қолым, чештіңіз, әме, өзіңіз, чешіңіз. Чешіңіз, байасыз. Құрмадым, чешіп қойыңыз, әме. Жақшы, дұшпандардан ерте құтылдым. Бұяқты еді. Еме, қарап тұрыңыз. Сезімдерімен бөлшіп көтсеніз, сезімдеріңіз бұл. Қандай болды? Бұларға ешеніп, шындайлы болатық шайып деп, чай өріп, тұрамес жау алып. Құлақ сұлағым алдыр үрмейін деп, ойлады. Еме, ұшындай, шуткалар болды. Әзір мен кеткенде Нұрматтың телефоны жоқ болып қалады, чоң рахмат іске. Тамаша. Ал емей туғандар, бүгін әділетшіден қиын бір күн болды, анткені біріншіден сахнаға шықты, екіншіден башынай аншайын қырғызша сөйледі, қол шай қосамыз. Чоң рахмат іске, рахмат. Әдей Каипов, шоу иллюзионизм миракло. Чоң рахмат, әдей. Азаматсың, Нұрмат, мен дағы бұчақты ырғыт атқанда жүрем түшіп қалды, құдай азды тұрамыстегі. Мен ойландым, дем. Жанан көтеріп тұрды ғой, өзің көзің шірлет. Шында өлі оғыр болып қалды, көтері алмай қалды. Не үшін көтері? Анан кейін ойландым, бұлар чәуір-чәуір дезе ешені бұл чауа қойып, құлап-құлауым кесіп көтері деп қорықты. Алла, Нұрматқа келіңіздер. Дағы бір дүркіреуін қол шаулар сізге біздің башқы дебер чүйізден белек беріп қойға ұрсат етіңіздер. Қол шауыз, қандай жақсы тапшырмалардан. Жоқ, шында өлі көтердім, мұндайда. Жоқ, мен көтерсім, шығы отқайым, не көтер? Бұл бірі қошал жәрі, шында өлі. Монткенде, монтыр кет қалаймыз. Бұл, мұн көтерзің үшті қой. Керіңіз анда сізге ерке микрофон. Рахмат, өз кезегінде бардық, залды отырған бір тұғандар, жанышында өлі бардық, Қырғызстандағы біздің мекендештер, Қырғызстандағы бір тұғандар, Қырғызстанымызды сүйелі. Қырғыз деп келгем дүйінігі, қырғыз деп өтім дүйініден. Бар болалы, аманшылық болсын. Ефірге қорынға шақырған сіздерге бардық жаматыңыздарға, бардыңыздарға расылық білдірем. Жақшы күндерді жолғалы. Рахмат, бардыңыздар. Сізге дағы егелік концертіңіз жақшы өтсін. 17-ші ноябрьда бардыңыздарды бүтін құдай берзі. Қол шалар мен ұзатып қоңыз. Нұрмат Садыров. Жол рахмат.
Қой бала. Тоқтат. Жоқ, жоқ. Сен түсіндің ба? Жоқ. Әй, кім айтты? Қонақ. Кішінекке балаларға. Апаң айтпады өле. Қонақ келгенде қойыңыз деп. Қырғызда ең дамдысын, ең таттысын қонақ қояды. Анан, анан деген қонақ қойдан жоғыш қой. Қырғызда ең жақсысы кішіге балалар. Қонақ. Балдарға. Ей, қонақтарға. Балалар. Гел ростыңдар. День-ночь джиту шоколадындағы печенье сэндвич. Мықты татым. День-ночь. Қанат. Сүйкім жата қаната Дос болып қыз балаға Барбай сабаққа Мен дош ондай күнді кечіргем Уқтат алай кетшекке Кетпетесінде Өмірдің ұшу Қызығым тұрмыштың жаңы көргім бұл ұшу Бірінші сұнауды аша тұрчу қыр ұшу Байлық сезімден келген бізге бұл ұшу Сөгімді қақ, кетпей ай Оқы-жай, оқы-жай Сенде қалды жаштық кездер ай Үрғат олған бақыт кештер ай Ошылдың бір ай, студенті күн бір ай Бір далай, бір далай Сенде қалды жаштық кездер ай Айырға толған бақыт кештер ай Осы күндер ай, студенттік күндер ай Үлім қарай келген байлап үмітін Жаштық кезден бір үзім Өткен күн үшін Жаңы дүні менен достошу Мақсатыбыз шат қошу Жүрі жақ шоқу Өмірдің ұшу Қызығым тұрмыштың жаңы көргім бұл ұшу Бірінші сұнауды аша тұрчу қыр ұшу Байлық сезімден келген бізге бұл ұшу Сөгімді қақ, кетпей ар Оқы-жай, оқы-жай Сенде қалды жашты кездер ай Ұрға толған бақыт кештер ай Қошылдыңдар ай, студенті күндер ай Бір талай, бір талай Сенде қалды жашты кездер ай Ай, ұрға толған бақыт кештер ай Қошылдыңдар ай, студенті күндер ай Оқы-жай, оқы-жай, сенде қалды жашты кездер ай Ұрға толған бақыт кештер ай Қошылдыңдар ай, студенті күндер ай Бір талай, бір талай, сенде қалды жашты кездер ай Ай, ұрға толған бақыт кештер ай Қошылдыңдар ай, студенті күндер ай Қырғыздың ұлы аспабы ұшқыл қомызды белгілі ұғылып, азырқы ұшырда жаштарға популярды ұғылып жатқан мұқты дуэт келді бізге. Тұр айтасың, біздің ұшы азырқы қонықтырыз дүйінегі қырғыздың атындағы қомызды да танып жатқан біздің азаматтарды шақырып қойсам. Анда месе туғандар жақындалы көрдіңіздер мендеген, жүз мендеген просмотр болған Деспозитоның қомызмен оған дуэт бүгін бізде қонықты Чолпон жана Эля Амат. О, дөрт қомыз.
Hoş geldinizler. Мен айтпаймын, распродажа деп чыгат ошо. Кол чаалар биздин конокторго. Ардактуу телекөрүүчүлөр, кимдер бирөө азыр эле сыналгыны койсо, бул жакта комуз кармап, ылы жагында даяр болуп турган домбуралар туруп, ким экен дегендер бар болсо, интернетте акыркы дүйнөдөгү хит болуп аткан ырларды ушул эки таланттуу инсан комуз менен ойноп, баарыбызды кубантып жаткан кези. Деги эле идея аябай сонун экен. Бул идеяны ким ойлоп тапты? Кимдин кимге таандык болду бул? Негизи Деспаситаны ойноп баштаган мен болчумун. Айыл жергесинде келин кызматымды кылып жүргөн кезде, анда халатчан, жолукчан отурган кезимде эле колдорумду машыктырайын деп комузумду колума алып, анан кийин ойго келген обондорумду ойной баштадым. Анан кошунанын үйүнүн ошол азыр белгилүү болуп аткан Деспаситору жаңырып калды да, анан ошону кошо ойноп комузга салып, жагымдуу болгонунан өзүмдү мындай видеого кылып өзүмдү тарткан болчумун. Анан жолдошума көрсөттүм да, дароо эле көрсөтүп, кандай болуптур десем, жолдошум жактырып, анан жүктөп койбойсуңбу интернет баракчасына деп айтты. Анан мен баш тарткан болчумун, себеби дегенде халатчан, өзүңүздөр түшүнөсүздөр, ошондой кээде менен жүктөгүм келген эмес. Анан бирок жолдошум аябай жактырып, ушу жолдошумдун сунушу менен интернет баракчасына тарап кеткен да. Анан кийин ошондон улам элге аябай жакшы жагыптыр, жагымдуу болуп, эл аябай жакшы кабыл алып, анан дагы видео жүктөсөңүз, комментарийлер кетти, элдин суранычы менен. Анан кийин мен Эламанга сунуш кылдым да, кел эки күнгө салып ойноп көрөлү, себеби дегенде эки күнгө салган да андан дагы жагымдуу, андан да укуктуураак болот да. Ошондон улам экөөбүз биргеликте ойноп баштаганбыз. Эми ошондон алыс кетпей туруп Деспаситаны ойнотпойбу эле эки күн? Ошондой айтпайды. Ана колчалар жанынан убалы. Интернеттен эле эми кичинекей сапат болсо, эми теледолбоордо Салам Кыргызстан жогорку сапат менен силерге көргөзүп берели. Эксклюзив.
Эми, суроону башка тармактан, башка көз караштан берейин. Деги эле улуу муун менен жаш муундун ар дайым канчандан бери Кыргызстан эмес, деги эле адамзатта жаралгандан бери эле түшүнүксүз болуп келет. Аталар, аксакалдар силерге жолу калганда айткан жокпу, бул эмне кылганыңар, актаган музыканы комуз менен ойноп деген? Жакшы суроо болду негизи. Көптөн бери ушул суроо бериш керек болсо да. Сандарбайга биринчилерден жакшы бердиңиз. Бул нерсеге мындай деп жооп берет элек да. Жусуп Турузбековдун энем деген поэмасы бар эмес беле? Ошондо баягы энесине айтат да, ай апа, бүгүн заман башка. Бүгүн кичине баягы түшүнүктү өзгөртүш керек. Азыркы жаш, акыл жаштан дейт экен. Ошолордун эмесине баягы калыбына түшүп, кээ бир нерселерге ыкка көнүш керек деген тема да, эң негизги темасычы. Ошол сыяктуу эле, мисалы үчүн, бүгүн дүйнө жүзүндө баарыңыздар көрүп атасыңыздар, кандай нерселер болот, кандай музыкалар ойнолуп атат, баягы музыка деле бара-бара өсүп, бүгүнкү деңгээл таптакыр башкача. Ошо Санжар ата ошондой экен. Анан биз деле кечеки эле нерселер менен жүрө бербешибиз керек да. Баягы көбү айтат да, кечеки салттуу нерсени бузбагыла, илгерки нерсени бузбагыла депчи. Бирок кыргыз илгертиде эле ат минип эле жүргөн, биз машина айдап ашыбыз керек деген болбой калат да. Ошончо деги эле салтты бузулуп атат дегенге көз карашыңар кандай? Киреби бул? Же андай бузгандар жок? Бул нерсе алга кирбейт. Себеби дегенде бул баягы илгерки өзүбүздүн ата бабаларыбыз, Карамолдо Ыбырай аталарыбыз жазып кеткен күйлөр, бул биздин фундаментибиз, биздин каныбыз да. Ал нерселер эч жака кетпейт. Болгону гана бүгүн бактын дагы бир бутагы өсүп атат десек болот да. Бүгүн мындай жол, бүгүн эртең дагы башкача, эртең джаз ойнолушу мүмкүн, дүйнөлүк классикалар ойносо бул жакшы көрүнүш да. Албетте, мен адашпасам, мен кичинекей кезимде айылда ар бир үйдө жаш балдарды комуз ойнотчу. Андан соң эле чоңой баштагандан кийин комуздун бир деңгээлдеги популярдыгы жоголду, гитара кызыга башташты, саксофон, пианино деги эле. Азыр ушул учурда байкап көрсөк, көп социалдык тармактарда өзүңөрдөн эле баракчаңарда эмес, дагы көп пабликтерде аябай көп көрүп атышат. Казак эли таң калып атат. Силерге даярданат бул бүгүнкү интервьюга, биз орустардан да көрүп калдык, көп жактан ушул ойногонду. Керек болсо кээ бир латин американдагы баракчаларында жүрөт ушул ойно. Жаштар көбөйдүбү? Биз комуз үйрөнгүбүз келип атат, сонун ойносо болуп турбайбы, сонун оондорго түшөт турбайбы дегендер болдубу? Жаштар аябай эле көп болуп атат. Негизи өзүбүз мындан тышкары мектептерде сабак берип иштейбиз. Чолпон көзтөң Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык атайын орто мектеп жай бар. Ошол жакта быйыл комузга тапшырам дегендер бөтөнчө көп жылдагыданчы. Жакшы болгон турбайбы, э? Жаш келгендин баары эле комуз үйрөнөт элек. Өзүңүздөр негизи кичинекеңерден эле комуз. Чоң бир азаматсыздар деп койбойлубу? Туура, кол чапкалаш. Жанатан бери кол чаап, эсим болот. Албетте, анткени карагылачы, бул деген чоң жетишкендик. Бир эле аз эле жарым жылга жетпейт, мен адашпасамбы? Чыккандан баштап, демек жаштар эми эле келип аткан болсо, бул кандай сонун көрүнүш? Улантып берсеңиз болот. Мынакей, сиз мугалим болуп иштемей, азыр Чолпон менен Эламанды карап туруп мектеп окуучулары деп ойлогом да. Чолпон болсо жолдошум десе таң калып экөөнү карап эле өзүңөр жөнүндө да кыска канча жашыңардан бери ойнойсуздар комузду? Мугалимиңиздер ким? Кыргыздын бүт күйлөрүн баардыгын билесиздерби? Ошондон да кыргыздын бир күйлөрүнөн да угуп койбойлубу? Ушул суроого жооп алып туруп. Эламан экөөбүз комуз өнөрчүлүгүндө кичинекей чагыбыздан 6 жашыбыздан бери эле эмгектенип келип жатабыз. Ошол айтылып кеткендей, Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык мектеп интернатында өсүп чоңоюп тарбияланганбыз. Ошол менин устатым Сүйүркулова Ирина деген эжекейим болгон. Ошол кичинекей чагымдан бери эле ошол эжем тарбиялап өстүрүп ушул деңгээлге жеткирген. Ошол кичинекей чагыбыздан бери эле ойноп келе жатабыз. Кичинекеңерден бери келип анан ушул ийгиликке эми жеттиңиздер, э? Жок, жок. Буга чейин көп эле ийгиликтер болду. Эң негизгиси бул кызыктуу жери мындай болду да. Чолпон айтып кеткендей, биз кичинекейибизден бери комуз менен машыгып келебиз да. Мектептен бери музыка уже көп болду, музыкалык жерде жүргөнүбүзгөчү. Анан кийин Акак комузчулар ансамбли деген бар, өзүңүздөр билгендей. Ал жакта көп жылдан бери иштейбиз. Анан кийин чет өлкөлөргө көп чыгабыз. Негизи ал жакта концерттик неме менен байма-бай болуп турат да. Анан ал жактан алганда чыгармачылыкта көптөн бери аралашып жүрөбүз. Анан кийин баягы бул нерсе факт экен, эч жака кате албайт экенбиз, баягы күүнү чертебиз. Бирок моюнгалыш керек, баягы жаштар арасында анчалык көңүлгө арзыбай келди да. Ушуну ойногондон кийин, мисалы үчүн, кээ бир жакта тойлордо, той топурда ойноп калганда деле угат, күйлөрдү аябай аракет кылып чертебиз да. Анан кийин Деспаситону чертсек эле баардык жаштар тура калып телефондору менен тарта баштайт. Анан бул нерсе ушундай жагат экен, жаштардын табити экен бул деген. Анан ошол нерседен улам ушундайда ойнойт. Тик токтотуп туруп айтып кетейин. Азыр ары бери качма жок, жанатан бери тээ илгер
кечкенектен бери жаштар жаштарды отастар дегеле канча жаштасыздар сөкөңүздөр? Бул жакта чын суроо болуп атат бул жакта бизде. Сиз канча жаштасыз эле? Мен 24-төмүн. 24-төсү. Кыздын жашы сурабайт, бирок канча жаштап коеюн бул? Канча бересиз? Мен 23-төмүн. Бир аз чыгармачылыктан алыстайлы дагы, телекөрүүчүлөрүбүз жактырган суроолордон сурайлы. Бир аз кененин кесири өзүңүздөр жөнүндө айтып бериңиздер, тааныштырып коюңуздар. Үйдөгүлөр, айдагылар көрүп бир кубанып калсын, ай бизди мактап атат деп туруп келиңиз анда. Кызым Ырча чолпон, Чолпондон баштайлы. Чолпон турмушка чыккан экен, сиз ажырашканбыз, ой ажырашкансыз, үйлөнгөнсүз. Үйлөнүлөктүн. Чолпондон баштайлы анда, келиңиз. 93-чү жылкымын, Кара Балта шаарынан төрөлүп, Бишкек шаарында өскөм. Турмуш кургам, бир уулум бар, 3 жашка келди. Болду, кыскача эле маалымат берейин. Комуз ойнойм, интернетке чыгып атам деп коемуз. Жолдошуңуз бар, кайнына кайнатаңыз бар. Албетте бар, бирден эмес, экиден бар. Оо, бирден эмес, экиден. Баарына салам айтып коюшуң, кайын журт сүйүнүп калсын. Мындай Чолпон келинибизди карачу деп. Албетте, кайын журт деп да айткым келбейт. Өзүмдүн апам, атам, алтындай болгон ата-энелериме, бир туугандарыма ысык салам жолдойм. Сиздердин мага болгон поддержка деп коет го орусча, ошонуңарды баалайм. Колдооңуздарды. Колдооңуздарды терең ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат, эми жүгүнүп коюңуз. Албетте, келин деген өмүрбөй жүгүнүп жүрөт дегендей. Элиман? Мен өзүм Нарын жергесинин колунда болом, Жумгал районунун Минкуш шаарчасынын Жедигер уруусунан. Кичинекей кезимден бери комуз чертем, уже кесибибиз болуп калды. Чолпон айтып кеткендей, Мукаш Абдыраев атындагы Атайын музыкалык орто мектеп интернатынын баштап, ал жакта Алымкулова Асмат Жайлоевна деген эжекебиз ошо комуздун алипесин үйрөткөн. Ал жактан ошо Асмат эжеден бүттүм. Анан кийин консерватория тапшырганда Калбек Чекшенов агайдан. Андан кийин Ирина Сөйөркулова Шакак ансамблинин жетекчиси. Ал эжекебизден бүттүк. Азыр өзүңүз мугалимсиз? Азыр өзүм эй ошол өзүм окуган мектепте эле мугалимден сабак берем. Бойдоксуз э? Бойдокмун. Кыздар бойдок экен, ай бойдок экен билип алыңыздар. Анда бир койлуу кандай дейсиз э? Биздин кыргыздын күүсүнөн. Папури. Эмесе ал Нияз Алборошовдун Кар Өзгөй деген күүсүнөн карт берет. Thank you.
Бай-бай. Сіздер үшін мен айтып кетсеңіздер. Қырғызстан мен үшін ошондой эле мекеним, жанагы айтып кеткендей эле. Ыйык мекен. Ыйык мекен. Ушул жерде туулуп өскөндөн кийин баягы бир тууган деген кандай, родной деген кандай болуп калат? Ошондой. Жакыныңыз. Мисалы, көп эле өлкөлөргө чыгып жүрөбүз, бир жума ашык. Бир жумадан ашканда эле тажай баштайсың, кадимкидей эле биякта өмүр бою уже тажай баштайсың. Болду, кайра башка. Өзүңүз сурап айткандай эле, Элеман үчүн Кыргызстан родной экен го. Кыргызстаным мен родноюм дейт. Жаштардын тили боюнча Кыргызстан мой родной. Братухам дейт. Албетте эле мунун баары тамаша. Өкөңүздөрдүн чогуу жогуңуздар болду, Чолпон сиздин жогуңуздан анан жолдошуңуз эмне сен ордуңа башка эркек сүйлөп жүрөт деп ойлойсуң? Кыргызстан мен үчүн менин үйүм. Кыргыз элимдин келечеги деп ойлойм. Эми сүрөткө түшөлү, баракчаларыбызга киргизели жана Салам Кыргызстандын баракчасынан сиздердин ой пикириңиздерди күтөбүз. Кол чабар жаңысын. Баарын санаганда канча комуздуңар бар? Өкүңөрдө. Менин эки комуз, Чолпондук эки комуз. Экиден экиден комузуңар бар. Бирөөсү эме жанагындайбы? Рабочий, бирөөсү майрамдык дегендей. Күтөн концерт. Сизди кооз. Артист комуздук мондай. Алчасаңдар болот. Биздин башкы демерчибизден таптуу нерселерди биздин башкы демерчиден алып барыңыздар. Аякта көп нерсе бар. Талашпай бөлүшүп алалы. Ата фирмасына сиздер үчүн келет. Мына сиздерге эркин микрофон эл журтка чыгалуу тилек. Могу кишине эркек болуп өзүң барбы орду калды. Эми келиңиз эркин микрофон сиздерге. Эмне дейм? Эми мен эмне дейм деп коюп. Өзүңүз билесиздер сизге дейсин деп атпайлы. Кыргыз элимдин жүрөгүнө ыйман тилегим келет. Жүзүңүздөрдөн күлкү кетпесин. Дайыма ден соолукта болгула, ынтымакта болгула. Рахмат баарыңыздарга. Рахмат. Эң негизгиси өлкөбүзгө тынчтык каалайм. Ушундай жаңжалдар баягындай кичине жанды кеткен нерселер эртерээк жоюлуп кетсин. Тынчтык болсун өлкөбүздө ар дайым. Ошол өзүбүздүн улуттук аспабыбыз, комузубуз деги эле маданиятыбыз бардыгы өнүксүн. Жылдан жылга жакшы жаш комузлар көп-көп чыксын. Ошондой эле сиздерге чоң рахмат ушундай кутту студияга чакырып, жөн кетирбей берек менен кетип атканыңыздарга. О, эми автобустан өтүп кеткен жок, коч деген түштү. Таптак келип. Кол чабар жаңырсын. Ардакты туугандар, аспабыбызды кыргыздын комузун белгилүү кылып жаткан Чолпон жана Элеман Салам Кыргызстан алып кетти. Бул кол чабар сиздер үчүн. Улатпайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө, Кыргызстандын атын чыгарып жүрө бериңиздер. Ийгилик сиздерге. Мини рулет дейт, пирожное дейт, бул торт дейт. Торту да бар беле. Монсу мне дейт, печенье дейт, баякта мне дейт, сэндвич дейт. Могу деген эмнеси экен, печенье, день и ночь дейт. Моны оксаң? Веселый карамелька. Бул сага. Рахмат. Ата.
бардыгы эле менден сурай берет. Эми Назиреже барган сайын эле жашар партасы, сулуу бол партасы деп. Эгерде жашарып, сулуу болгуңуздар келсе, мээримге шашылыңыздар. Сен да барып көрбөйсүңбү? Же болбосо эртең менен ойгонгондо күн ырап чочуп кетесиңер мээримге барыгыла. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, анда эмесе келиңиздер сүйлөшүп алалы. Азыр ушул жаңы берүүбүз бүттү. Бир жумада дагы бир жаңы берүү чыгат. Бирок ортосуна чейин сиздер YouTube-тан көргүлө, кайталоону көргүлө жана ой пикириңиздерди жазып тургула, биз билели. Туура айтасың, анда болсо келиңиздер, урматтуу туугандар, бир жуманын ичинде бардыгыбыз бар бололу, жакшылыктарды каалайбыз. Кайрадан амандашканча сак туруңуздар. Салам Кыргызстан, түнкү шоу программасы коомдук биринчи каналда болуп өттү. Санжар, Назира, чоң рахмат. Салам Кыргызстан. Анда рахмат эжеке болду. Ага, айкайсың, шашотосуң, отуруп турбайсың бе? Эмне шашып отосуң? Эжеке, жана ушак пушагыңыз башталып кеткенге мен жылыбайм. Ай, ушак эмес. Болгондо айтыш керек эми. Эмне ушакты? Эмне эле ушакты өрөсөр эй? Эркектер бизден өткөн ушакчысыңар эй. Мейли, сүйлөбүз эжеке. Не болду? Сүйлөңүздөр. Сага могу азыр отурган, ой, Нурмат жөнүндө баштайынчы, Нурмат. Сага мындай байкалган жокпу, башкача болуп калган? Жок, бир жакшынакай эле отуруп кетти, жакшы эле болбоду. Жакшы эле болду? Ой, жок, байкалып эле турбай, ооруп атат болуп алачы. Грипп болуп калыптырбы? Жок, айладан, жылдыз оорусу менен ооруатпай, көрүнө эле турбай, өтүп эле өткөндө мага тийишип анан ичиңер чыгыптыр деп, азыр көкүрөгү чыгып калыптыр го, айлана айттым эле монт эле сылаң короздой болуп, жана мен куудул эмесмин, күлдүрө албайм деп эле ооруп калыптыр айтты го, айтсаң э? Эй, мейли, ооруп калыптыр, ооба. Жөн досуң деле болуш бересиң бей. Жаман жиним келди, өзүнчө эле отуруп алам мен концертим анан өзгөчө анан айтпайм анан тигинтпейм минтпейм деп өзүнчө эле мактанып элиңдердин деле кыйын болуп калат мага. Азыр гүл жайына болгондочу жайламакта муну жайламакай. Гүл жайына элдин баарын ушактап отурса кетип турду азыр келе албай калды. Лечение алып атат окшойт. Ооба, жана экөөчү азыркы келгенчи ойногондор жактыбы сага? Мага да өлө жактайт. Мындай той топурларга үйгө кудалар келгенде чакырып туруш керек экен э. Азамат бирокчу берки жана чолпон беле бияктагы арык айлана күйөөсү бакпайт деле окшойт муну э. Тим эле ипичке ойлана төрөгөм дейт э могу күйөөгө тийлектей эле кыздай көрүнөт экен э. Анан жана ойногонучу тим эле мен ойтуп калам тиги комузду үнүнөн чыгарбай деп эле житип атам эмне болуп тигинсиз да унчук болуп атыр көрүнүп калганмы айтиги жанындагы баланын аты ким эле Элеман беле Элеман. Ой, Элеманды. Ай, сен деле эркексиң го, айтып койбойсуңбу? Ошо эркектерге айтып койгулачы, мындай носки паски той топурга барганда мындай бир жака чыкканда ошон үчүн үйлөнүп албайбы деп эле көйнөгүн кир. Эмне болуптур? Көйнөгүн көрдүңбү? Кирбикен. Жакасы айлана мияктар жалтырайт го, капкара. Жа айткан мага жаңысын апапакай таптазалычу деп. Ошо өңү бир башкача экен айлана. Эми телевиденияга КТРге келе аткан эми кычырап келбейби? Биринчи жолу келип атат эми. Эмне интернетке чыктым? Сага баягы эмне интернет беле? Айтып кой анан көрсөң дагы. Жеңилдеп калдыңызбы? Ооба. Рахмат эжеке, кете бербеймби? Кой мен жеткизип коем эле. Мейли, мейли, жүрүңүз. Кеттик эле. Негизгиси жеңилдеп калсаңыз эле болду. Ооба. Аны айтпаса мен үйгө чейин барганда бук болуп өлүп калам анан болду айтпаса. Жүрүңүз.